Assalamu алейкум жалпыңыздарга. Дени сак жашообуз үчүн тамак аш аркылуу күн сайын витамин жана минералдарды жетиштүү өлчөмдө толуктап турууга муктажбыз. Эгерде алардын кайсы биринде жетишсиздик болсо, сөзсүз түрдө ден соолукка байланыштуу кандайдыр бир көйгөй болот. Ошол бизге зарыл болгон микроэлементтердин бири бул селен. Ага болгон биздин күнүмдүк муктаждыгыбыз 50-ден 100 микрограммга чейин. Анын кандай пайдалары бар? Биринчи кезекте бул маанайыбызды көтөрөт, энергияга бай кылат бизди, жана дагы болушу мүмкүн болгон алдыдагы ар кандай оорулардын алдын алат. Ошол катары аллергиялык оорулардын, онкологиялык оорулардын дагы алдын алат. Чачка, тырмакка өзүнчө оң таасир этет. Кош бойлуу болууга дагы өзүнүн салымын кошо алат. Гормондордун дагы жетиштүү өлчөмдө иштелип чыгуусуна шарт түзөт. Ушунчалык көп оң таасирлери бар. Эгерде сизде ушул микроэлемент жетишсиз болсо, кандай белгилер болушу мүмкүн? Биринчи кезекте булчуңдарыңыз ооруйт, булчуңдарыңыз алсырайт. Анан дагы зоб болушу мүмкүн сизде, жүрөгүңүздө кандайдыр бир көйгөй болушу мүмкүн. Эң жаманы онкологиялык оору менен ооруп калган болушуңуз мүмкүн. Сизде ушул микроэлемент жетишсиз же болбосо жетиштүү экендигин аныкташ үчүн болгону анализ тапшырып коюу жетиштүү болот. 23-төн 190 микрограммга чейин болот нормада. Эгерде 23-төн ашыкчы болсо, сөзсүз түрдө муну жакшыраак толуктоого аракет кылышыңыз керек. Кайсы азыктарда көбүрөөк? Биринчи кезекте бул балыкта жана башка деңиз азыктарында көп болот. Анан дагы жаңгактарда көбүрөөк болот, творогдо көп болот, этте көп болот, күрүчтө көбүрөөк болот, анан дагы козу карында дагы көп болот. Бирок канчалык бул азыктарда ушул микроэлемент бар болгонуна карабай, аларды канчалык көп жесеңиз дагы толуктай албашыңыз мүмкүн. Себеби алар азыраак эле өлчөмдө камтыйт. Андыктан кээде муну ушул синтетикалык түрдөгүсүн дагы алып турууга муктаж болосуз. Андыктан зарыл учурда ушул синтетикалык селени дагы издөөгө туура келет. Эгер жакшыраагын издеген болсоңуз, сөзсүз түрдө мага кайрылсаңыз болот. Сизге жардам бере алам бул маселеде.